Gündün maniyeli жаңалыктар менен сен чабырдын бүгүн программасы студияда мен Тимур Владислав саламатсыздарбы? Алгач чыгарылыштын кыскача мазмуну менен таанышып алыңыздар. Өмүрбек Текебаевди 2 айга камакка алуу чечими мыйзамсыз. Андыктан райондук соттун чечимин жокко чыгаруу үчүн депутаттын адвокаты жогорку инстанцияга апелляциялык арыз менен кайрылды. Бийликтин айдаган жолуна түшпөй, өз позициясын ачык айткан парламентарийлерге жалган жалаалар менен кылмыш ишин козгоо салты кайрадан уланууда. Мындай пикирлерди жогорку кеңештеги эркин депутаттар гана батынып айтышууда. Текебаевдин камалышында саясат жок. Бул тууралуу Владимир Путиндин расмий сапарынын жыйынтыгы боюнча өтүп жаткан пресс-конференцияда Алмазбек Атамбаев билдирди. Жогорку кеңештин төрагасы жылдык отчётун бериши керек. Бул тууралуу конституциялык мыйзамдар, мамлекеттик түзүлүш, сот укуктук маселелер боюнча комитети талап кылды. Жогорку кеңештин төрагасы жылдык отчётун бериши керек. Бул тууралуу конституциялык мыйзамдар, мамлекеттик түзүлүш, сот укуктук маселелер жана жогорку кеңештин регламенти тууралуу комитеттин бүгүнкү отурумунда депутаттар талап кылышты. Мындан сырткары эл өкүлдөрү себепсиз жыйындарга келбей калган кесиптештерине кандай чараларды көрүү керек экендигин талкуулашты. Комитеттин бүгүнкү отурумунан кабарчыбыздын сюжети. Жогорку кеңештин регламентине ылайык төрага бир жылда эки жолу парламенттин алдында отчет бериши керек. Бул маселе 5 жылдан бери көтөрүлүп, бир дагы жолу төрагалар отчет беришкен эмес. Төрага бир жылда эки жолу отчет бериш керек. Бирөө октябрь айына чейин иши боюнча, экинчи отчету финансы маселелери боюнча февралдын 15-ине чейин. Парламенттин координациялык кеңеши төрага Чыныбай Турсунбековдун отчетун жогорку кеңештин сайтына эле чыгарып коюуну туура көрүптүр. Бирок буга эл өкүлдөрү каршы болушту. Депутаттардын билдирүүсү боюнча өкмөттүн отчетунда эле төрага дагы эл өкүлдөрүнүн отчет берүүсү керек. Илгертен бери депутаттар өз алдына отчет берет. А төрага депутаттар отчетту берет. Чыгып туруп мен ушундай иштерде калдым. Бир кемчиликтер болду, оңдодум, жаңдоого жок болду. Ошондо мен кесиптештерим коштоп ушул отчетту чыгарсак туура болот беле. Жогорку кеңештин талкуусуна. Отчетту положено бериш керек. Сайт камак ээлеп койсун, бирок парламентка чыктып талкуулаш керек. Бул жерде эч нерсе жок, ошон үчүн эме талкуунун кереги жок. Эгер бизден төрагалык отчет берүүдөн калса, анда биз эртең башкы прокурордон кантип отчет алабыз? Талкуунун жүрүшүндө аталган комитет парламенттин жыйынында төрага отчет берсин деп бир пикирге келишти. Мындан тышкары эл өкүлдөрү жогорку кеңештин жыйындарына комитеттердин отурумуна себепсиз келбей жаткан кесиптештеринин жагдайын да карашты. Бирок эл өкүлдөрү четинен карап баштаганда эле бардыгынын себеби бар экендиги чыга баштады. Ошол күнү алып келип толук күн отуруп, бирок ушул эмне добуш берүүдө шайлоочулар же бир делегация бирөө кирип калып качышпай калганын ал жана чип менен кирген мына бул убакытка чейин болгон деп тастыктаса кандай чечим кабыл алабыз комитет? Избирательдер келип, шайлоочулар келип, биз кабыл алып атканбыз деп эми биз аны карап чыгып атабыз да. Анан таптакыр эле бизге жооп бербегендерди биз мына киргизип атабыз неуважительно бирчи. Бирок көбүнүн жакын туугандары каза болгондугуна байланыштуу отурумдарга катыша албай жаткандыгы айтылды. Папамга ушул жакын адам кайтыш болдугуна байланыштуу барып сиздерге кат жолдоп тоскоолдукту айттым эле. Жол алыс болгондуктан ошол адреске жетпей калып эрте менен учуп келген боюнча, бирок мынерге жөөлү себепсиз деп киргизиптир. Журналисттер мага суроо берип атат, эмне үчүн палатада 8 депутат отурат, эмне үчүн палатада 10 депутат отурат деп. Ошондуктан депутаттарда мындай жоопкерчилик болсун. Белли болгондой, буга чейин депутаттардын жоопкерчилигин күчөтүү максатында себепсиз жыйындарга келбеген эл өкүлдөрүнүн айлыктарын 50% чейин кыскартуу демилгеси дагы көтөрүлгөн. Мыйзам боюнча эл өкүлү эч себепсиз 30 пленардык жыйынга катышпаса мандатынан ажыратылат. Изач Шугралиева, Бекжан Камзаев, Сентябрь. Владимир Путин Кыргызстанга бүгүн Борбор Азияга болгон сапарынын алкагында келди. Анын сапары 27 февралда Казакстандан башталып Тажикстанда уланган. Кремлдин басма сөз кызматы бул сапар Кыргызстан, Тажикстан жана Казакстан менен дипломатиялык алаканын түзүлгөндүгүнүн 25 жылдыгына арналганын жарыялады. Кыргызстан менен Орусиянын ортосундагы дипломатиялык кызматташтыкка 20 мартта 25 жыл толот. Россиянын президентинин Кыргызстанга болгон сапары туурасында төмөндөгү сюжет.
Бүгүн түштөн кийин Россиянын президенти Владимир Путин Бишкекке учуп келди. Аны өкмөт башчы Сооронбай Жээнбеков тосуп алды. Кремлдин расмий маалыматына караганда Путин Борбор Азиядагы айрым өлкөлөр менен дипломатиялык мамилелердин түзүлгөндүгүнүн 25 жылдыгына карата ал эми Кыргызстанга Атамбаевдин чакыруусу менен келген. Бирок саясий коомчулуктун божомолунда алардын жолугушуусу баарынан мурун Кыргызстанда өтчү президенттик шайлоого байланышкан. Анткени Кыргызстан ЭЭП мүчөсү болгондуктан биздеги экономикалык жана саясий абал Россия үчүн маанилүү. Masiler takılmak boş gerek. Bu ikinci mesele. Üçüncü mesele albette bayağı bizim prezident müddet ötüp getirip atan anangin kanday adam gelip sebebi Kırgızstan'dağı Rusya için ötü gerek memleket birbirimlikte bulunduğundan giyin. Bu siyasi partner olacak bu mümkünde. Onun için ben öyleyim. Putin'e de prezident Katar'ı Kırgızstan'dan gelir ki prezidenti kim bulut degen mesele dağı öte manili boş gerek. Yani tüzden tüz kimdi koldoyt, bunu koldoyt degen öyle bunday öte sözler çıvatat. Kim oşol Putin'in batasını alsa bulut degen de aldı mi? Ben antip sanayayım. Бирок сөз түрдө Путинге кийинки президент ким болот бул баары бир деген маселе эмес. Россия деле кайсы бир кандидатурага ошол ишинин поддержкасына деп мындай акчалай жардам да бериши мүмкүн. Кыргызстандын айрым саясатчылары кезектеги президент болчу адам Кремлдин сынынан өтүшү керектигин айтышат. АКШ менен теңтайлашкан Россиянын Борбор Азиядагы өлкөлөрдө болуп жаткан саясий окуялар кайдыгер калтырбайт. Сөз түрдө кызыктар болушат. Жалгыз эле Кремль эмес, кошто мамлекеттер да кызыктар болушат. Бул сөз түрдө кызыга турган маселе. Себеп кандай киши келет, андан кийинки карым катнашыбыз кандай болот, мамилебиз кандай болот деген сыяктуу суроолор туулат. Кийинки президент болчу адамды Путин аныктайт деген сынды коомчулукта желдей тараган кепти президент Атамбаев Евроньюз телеканалына маек берип жатып, Москва менен Вашингтон эмес Кыргызстандын эли чечет деп тастыктаганы белгилүү. Албетте, кыргыз эли президентин өзү тандашы керек. Сырткы күчтөрдүн таасири алдында өткөн шайлоолор кандай жыйынтык бергенине тарых күбө. Путин едет совершенно не для этого. У нас есть вопросы, которые надо обсудить. Есть вопросы двусторонние. А решать, кто будет президентом Кыргызстана, будет не Москва, не Вашингтон, сами граждане Кыргызстана будут решать. Поверьте мне, у нас другая страна и другие люди, и свои вопросы мы решаем сами. Ал эми Путинден бүгүнкү сапарына токтолсок, өлкө башчылар резиденцияда жолугушуп, аймактык жана эл аралык коопсуздукту, биргелешкен экономикалык долбоорлорду ишке ашырууну, КМШ-дагы чек ара, Евразия экономикалык биримдигине байланышкан маселелерди талкууга алып, кызматташтык тууралуу тиешелүү документтерге кол коюшту. Ошентип, орус президентинин расмий сапары бүгүн эле аяктап, учуп кетери белгилүү болду. Динар Турдугулова, Сүйүнбек Асанбеков, сентябрь. Текебаевдин камалышында саясат жок. Бул тууралуу Бишкекте аларча резиденциясында орус президенти Владимир Путиндин расмий сапарынын жыйынтыгы боюнча өтүп жаткан пресс-конференцияда президент Алмазбек Атамбаев билдирди. Анын айтуусу боюнча мародерлорго, аларды калкалагандарга сабак болушу керек. Адамдар өлүп жатса, айрымдар акча жасап жаткан деди. Убактылуу өкмөттүн көптөгөн мүчөлөрү бар. Алардын да кыңыр иштери калкып чыгабы деп коркуп жатат деп, президенттик тактыны өткөрүп бергени менен саясат деле каларын Алмазбек Атамбаев билдирди. Ал эми Владимир Путин биз Кыргызстандын ички ишине киришпейбиз. Кыргызстандын ички саясий жараяндары биздин ишибиз эмес деди. Эч убакта башка мамлекеттердин, айрыкча өнөктөштөрдүн ишине кийлигишпейбиз. Бийлик алмашуу конституциянын жана мыйзамдын алкагында болушу керек деп кошумчалады. Вот, теперь что касается внутриполитических процессов. Это не наше дело, мы никогда не вмешиваемся во внутриполитические процессы других стран, тем более наших союзников. Но я присоединяюсь полностью к тому, что было сказано президентом Атамбаевым. Мы исходим из того, что на всем постсоветском пространстве мы должны ценить стабильность. И исходим из того, что любая смена власти должна происходить в рамках Конституции и действующего закона. Все думали, что Атамбаев в доле. Атамбаев никогда не воровал. Он заработал. Когда Атамбаев стал уже миллионером, многие сегодняшние миллионеры только бизнес начинали. Саламбеков только начинал. Бабанов учился в сельхозакадемии в Москве. А я уже был здесь долларовый мультимиллионер. Я хочу об этом еще раз напомнить. Может быть, я чересчур эмоционально, но надо уже работать, прекращать все эти революции, потому что
мы видим, что просто гибнут простые граждане. И мы, хочу сказать, что страна другая, другие силовые структуры, другая власть, другой президент, которому доверяет народ. И больше бардака в стране не потерпит. Все вот такие попытки силового давления, они будут жестко пресекаться. Кто хочет власти, пожалуйста, 19 ноября выборы нового президента Кыргызстана. Пожалуйста. Албетте Өмүрбек Текебаев боюнча укуктук бааны жана чечимди сот чыгарат. Бирок Алмазбек Атамбаев өзү бул иш тууралуу баасын да чечимин да соттон мурун чыгарып койгондугу өзүн мыйзамдан да жогору коюп алгандыгын билдирет. Европа биримдиги Кыргызстанда оппозициячыл депутат Өмүрбек Текебаевдин кармалыш боюнча жагдайга жакындан көз салып жатат. Бул тууралуу Евро биримдиктин тышкы саясат боюнча жогорку комиссары Федерика Магарининин басма сөз катчысы Майя Качиянчич азаттыкка билдирди. Бардык процедуралар эл аралык стандарттарга ылайык жүргүзүлөт деп күтөбүз. Президент Атамбаев Брюссельдеги соңку сапарында Кыргызстан демократиялык башкаруунун жогорку стандарттарын сыйлайт жана бул жылдын соңундагы шайлоону эркин, таза өткөрүү үчүн бардык аракеттерди кылат деп Евро биримдиктин лидерлерин ишендирген. Биз үчүн өлкөдө болуп жаткан окуяларга байкоо салуу абдан маанилүү. Эгер саясатчылардын кармалышынын саясий максаты бар болсо, мындай жагдай соңку өнүгүүлөргө олуттуу деңгээлде шек келтирет, деди Качиянчич. Буга чейин Европа коопсуздук кызматташтык уюмунун парламенттик ассамблеясында оппозициячыл депутат Өмүрбек Текебаевдин камакка алынышы боюнча жагдайды тыкыр байкоого алып турганын билдирген. Уюм өкүлдөрү кыргыз бийлиги мыйзам үстөмдүгүн сактайт деп ишенишерин айткан. Жогорку кеңештин депутаты Өмүрбек Текебаев тарапташтарын жана колдоо көрсөтүп жаткан кесиптештерин саясат айдыңындагы сапарлаштарына ыраазычылыгын билдирди. Ал ыраазычылыгын жактоочусу Искен Афиджанов аркылуу жолдогон. Ошондой эле ал мыйзам алдында, эл алдында күнөөсүз экендигин далилдейт жана саясий күрөштө сынбай аягына чейин тураарын айтты. Искен Афиджановдун айтымында Өмүрбек Текебаевдин ден соолугу канааттандыраарлык. Сегодня после обеда я все-таки попал на свидание с Омурбек Черкешевым Текебаевым, как его адвокат. Ну, хотел бы передать слова Омурбек Черкешевичу ко всем тем гражданам нашей страны, его, нашим соратникам, которые его поддерживают, слова благодарности за то, что они поддерживают ее, поддерживали его и поддерживают, и, надеюсь, будут поддерживать его. Состояние здоровья, конечно, с учетом возраста и с учетом того, что буквально до своей командировки в Австрии он лежал в больнице, конечно, состояние здоровья у него, скажем так, ну, менее удовлетворительное, да? Но при этом он очень бодрый духом, как бы, потому что он знает, что он абсолютно чист, ни в каких, каких-либо противоправных, а тем более коррупционных проявлениях он ни на, как говорится, ни на йоту нигде не замешан. Поэтому он уверен в том, что даже если суд и не будет справедливым, есть еще другой суд. И самое главное для него – это мнение его, его избирателей, его граждан, которые всегда верят в него, верят в его честность и порядочность. Ну, будем надеяться, что все-таки в нашей стране есть понятие «справедливый суд», «справедливое следствие». Өмүрбек Текебаевди 2 айга камакка алуу чечими мыйзамсыз. Соттун мындай чечими мыйзамга гана эмес, логикага дагы сыйбайт. Андыктан райондук соттун чечимин жокко чыгаруу үчүн депутаттын адвокаты жогорку инстанцияга апелляциялык арыз менен кайрылды. Ал эми Өмүрбек Текебаевди жоюлган аскер сотуна алып барып өкүм чыгаруу саясий куугунтуктун ачык белгиси. Бул тууралуу кийинки сюжетте. Кече Өмүрбек Текебаевдин баш коргоо чарасы сотто каралмак. Сот саат 3:00 коюлганы болжолдонуп, так эле ошол маалга Алмамбет Шыкмаматов улуттук коопсуздук мамлекеттик комитетине кайрадан суракка чакыртылды. Депутаттар Текебаевдин жана Шыкмаматовдун укугун коргогон адвокат бир эле болгондуктан бул атайын жасалган иш экендиги айтылууда. Адвокат Чынара Жакупбекованын айтуусунда сурак 17:30 эле бүткөн, бирок 2 саат бою эч себепсиз улуттук коопсуздук мамлекеттик комитетинде кармап турушкан. Чынара Жакупбекова атайын кызматтан чыккан соң дароо Өмүрбек Текебаевдин ишине катышышы керек эле. Бирок ишти тергеген тергөөчүлөр телефондорун өчүрүп коюп, ың-жыңсыз белгисиз кетишкен.
Ошентип Өмүрбек Текебаевдин каякта экенин адвокаты таппай калды. Маалымат бербенче биз ушинтип тура беребиз. Бирок канчага чейин? Саат 4:00 гана билинген алды эми бучу. Түнкү 4:00. Тергөөчүлөр бүт телефондорун өчүрүп коюшту. Өчүрүп коюптур. Түнкү 4:00 гана билинет да, ошондо 4:00 эгерде Өмүрбек Чиркешти тиги сотко алып барбаса, бияк жим-жырт болуп эле тура берсе, демек калып келди, көчмө. Анда болду, көчмө. Жыйын болуп туруп, сотту бияк алып кетти, уже камак алып койду да. Ал арада Алатау аянтында эл Өмүрбек Текебаевди издөө үчүн эки топко бөлүнүп алып, биринчиси улуттук коопсуздук кызматына, экинчиси 1 май райондук сотуна жөнөштү. Бул учурда 1 май райондук сотунда сот Субанбеков жана катчы кызынан башка эч ким калган эмес. Текебаевдин каякта экени элге эмес, адвокатына белгилүү болбой жаткан чакта, мамлекеттик каналдар жана аларга тиешелүү айрым сайттар Текебаев 2 айга камалды деп жарыялап ийишти. 48 саат эртең менен 2 саат 6:00 бүтөт. Демек бүгүн түн ичинде ушул 1 май сотуна же болбосо башка жана выездной деп ушул баягы силерге жолукташ үчүн анда башка жакка алып барат деген маалыматтар бар. Мындан улам Текебаевдин камалышы боюнча чечим алдын ала даярдалганын билүүгө болот. Бирок бийликтин алдын ала түзүлгөн планын сот Субанбеков бузуп, Текебаевдин ишин кароодон баш тартат. План бузулган соң бийлик сотту жана сот өтө турчу жерди алмаштырууга аргасыз болду. Текебаев мурдагы аскер сотуна алынып бара жатканы айтылып, тарапташтары ал тарапка жөнөдү. Өзүнчө мына ушул Имиратков келип аскерлик сотто караганы жок. Ал тургай 7 апрелде угаткандарды да бул жерде караганыбыз да. Демек бул саясий куугунтук, бул саясий өч алуу, кек алуу. Азырынча окуялар ушул имараттардын ичинде өтүп атат. Жогорку кеңештин имаратынын ичинде, улуттук коопсуздук комитетинин имаратынын ичинде, мына ушул соттун ичинде минтип элдин кызыгына тие берсе 20 күндөн кийин маселе көчөдө чечилип калышы мүмкүн да. Себеби өздөрү ошого элди түртүп атат да, өздөрү ошого элди шыкактап атат. Топтолгон эл мурдагы аскер сотунун имаратында 2 саат бою сот чечимин күтүп турушту. 2 сааттан соң элге чыккан депутаттын адвокаты Өмүрбек Текебаевди 2 айга камак алганын билдирди. Сот 5 мүнөткө гана кеңешүүгө кирип чыккан жана чечимдин көчүрмөсү дароо адвокатына тапшырылган. Андыктан депутатка сот өкүмү алдын ала эле даярдалганын билүүгө болот. Эмне деп комментарий бере аласыз соттун чечимине? Эми даяр кагаз алып келип окуп койду. Даже биздин доводторубузду укпай эле, значит өйдө жакта айтылган камагыла деп ошону камагы. Ошентип депутат Өмүрбек Текебаевди тарапташтарынан түнү бою Бишкектин бир бурчунан экинчи бурчуна ала качып, мышык чычкан ойноп отуруп 2 айга камак алган чечимди жоюлуп кеткен аскер сотунун имаратынан чыгартышты. Өмүрбек Текебаев сотто 10 мүнөт сүйлөп, коюлган айыптоолордун баарын жалганын чыгарганын адвокаты билдирди. Бүгүн болсо адвокат Чынара Жакупбекова соттун чыгарган чечимин одоно мыйзам бузуу экендигин, Текебаевди камап салууга эч негиз болбогонун, соттун чыгарган чечими мыйзамсыз экенин билдирип, шаардык сотко апелляциялык арыз менен кайрылды. Эми Өмүрбек Текебаевдин баш коргоо чарасы шаардык сотто каралмакчы. Марат Төлөмүш уулу Ренат Элеманов, Сентябрь. Бийликтин былыктарын ачыкка чыгарууну уланткан үчүн депутат Өмүрбек Текебаев шашылыш түрдө камакка алынды деп билдиришти Базар Коргон районунда митингке чыккандар. Кыргызстандын босогосун аттап атты электе камакка алуу буга далил болорун айтышууда. Каяктагы алдамчы Шылуун Леонид Маевскийдин жалган көрсөтмөлөрүнө кыргыздын чыгаан уулун тебелетпей аягына чейин турушмакчы. Күндөн күнгө талаптар кошулууда. Бүгүн Дача суудагы каргашалуу учак кырсыгындагы жүктүн ээлерин табуу талабы коюлду. Райондун тургундарынан түзүлгөн топ Бишкек шаарына жөнөп кетишти. Текебаевди колдогондор Базар Коргондо кайрадан 3-чү күнкү митингин улантышты. Мындагылар райондук администрациянын алдында саат 4:00 чейин болушуп, кайрадан Ош Бишкек жолунун 551 чакырымындагы жол четинде олтурушту. Талаптар аткарылып, жалган жала менен камалган Текебаев тез арада боштондукка чыгарылбаса, анда ачкачылык жарыялоого дагы даяр. Ушу Текебаевди чыгарбаса эмне кыласыңар элдер? Ачкалык жарыялайлыбы? Ушу неме президент? Эмне кылабыз? Ачкалык каалайбызбы? Ачарчылыкты каалайбызбы? Барабыз ар райондон болсо 500 машинеден болсо барабыз. Катын бала чака менен барып кана кыйын экен ошол жерде бирибизди атып көрсүнчү. Канга кан, жанга жан кылабыз. Атамбаев чыгарып кой биздин Текебаевди. Боштондукка чыгарып кой.
Буга чейин Өмүрбек Текебаевка жабылган жалган жаланы көөртүп, жабыртып чагылдырган КТРК баштаган мамлекеттик каналдар акыркы 3 күндөн бери өтүп жаткан митингдерде эч нерсе болбогондой көрсөтүп, тескеринче бийликтин буйругун аткаргандан башка иш кылбай калганын айтып кыжырланышууда. Анткени айрым бүрк алдысы башалган мамлекеттик каналдын журналисттери митингде жүргөндөр акчага чыгып жатат деген жалган жаланы атайлап таркатып жатышат дейт мындагылар. Biz Текебаев үчүн башынан бери жүгүрүп жүргөн адамдарбыз. Бул баланын акылы деле өзүнө жетет, билими деле өзүнө жетет. Бийлик тарабынан кысым болуп атат. Ошого күйүп жүгүрүп атабыз балам. Жүгүрсөк бизди акча алып жүгүрүп атат. Акча таратып атат деп башка каналдар бизге жала жаап атат. Ошонусун токтотсун. Биз ошол каналдарга барыштан дагы кайра тартпайбыз. Кече биз телевизор көрөбүз, билебиз биз дагы эмне кылып сүйлөштү. Эч качан Текебаевден акча алган эмеспиз. Мына 25-30 жылдан бери жүгүрөбүз. Биздин тууганыбыз дагы эмес, уругубуз дагы эмес. Бирок ошол баланын туура саясатына, балдарыбыздын келечегине деп жүгүрөбүз. Текебаевдин кичи мекени Акман айылынын боюнда Ош-Бишкек жолунун жээгинде лозунгтарды көтөрүп нааразычылык жарыялаган тарап эч кандай мыйзам бузууларга жол бербестен тынчтык митингин өткөрүштү. Эл сөзүнө кулак салбаса күндө митинг уланарын белгилешти. Түркиядан келатабы мүмкүн дача сууда болгон окуяны иликтеп бул өтө кылдаттык менен иш апарган кишиде Текебаев бир документти ача турган үчүн алардын көзү жеткен үчүн Текебаев. Митинг Ош Бишкек жолунун жээгинде Базар Коргон райондук администрациясынын алдында өтүп, эч кандай мыйзам бузуулар катталган жок. Бирок кечки саат 18:00 чамасында митингчилер тарабынан бозуу үй тигүү үчүн алынып келингенде күч органдары тарабынан каршылык көрсөтүлүп, тоскоолдуктар жаралган. Ал эми нааразы тараптын уруксат кагазы милиция көргөндөн кийин бозуу үй тигүүгө уруксат берди. Мен агаракымды тарабагым, мен акылуумун, мен талга отурайынбы? Жолго чыкпагыла дедиңер. Жолга чыкпадым. Калдым. Машине тозбагыла деп тозбадык. Калдым түйүндө отурдук. Талгат Бакиев, Алмегер Апшанбек уулу, сентябрь, Жалал-Абад. Бүгүн Өмүрбек Текебаевдин тарапташтары УКМК алдына митингке чыгышты. Мөнөсүз митинг уланарын айткан жарандар бийлик саясий куугунтуктун негизинде Текебаевдин мыйзамсыз камады деп нааразычылыктарын билдиришти. Өлкөдөгү абалга кайдыгер карабаган жарандар келишип бийликтен эл өкүлүн бошотууну талап кылышты. Почему декларации он не указывает деятельность, плоды финансовую, отчет о своих близких родственниках? Почему он не говорит о доходах своих детей, доходах Автомашэнерго? Он в 2015 году не меньше 15 миллионов киловатт-часов получил. Продал их более чем 2,5 сома. Доход у него не меньше 35 миллионов сомов. И это посредническая частная компания, у меня большие доходы. А что стесняется? Пусть он говорит о том, что пусть указывает в моих официальных декларациях о том, что у его сына такие доходы. Почему компания своего сына передает компании своего отца электроэнергию? Это что, справедливо? Атамекен партиясынын мүчөсү Дүйшөн Чөтөнов дагы кармалып отурат. Алардан сырткары биздин дагы 10 жаш активист жигитке аэропорттон кармалып чыккан. Аларга дагы соттун чечими чыгып, адилетсиз жерден алар дагы күнөөлөнүп отурат. Мына бул биздин бийликтин жүзү.
Атамекен фракциясынын лидери Өмүрбек Текебаевдин камалышы боюнча өлкөдөгү үлкөн саясатчылар калыс пикирлерин билдирип жатышат. Алардын дээрлик көпчүлүгү бийликтин бул аракетин оппозициялык лидерге карата саясий куугунтугу, президенттикке мураскер операциясынын башталышы катары баалашууда. Ошондой эле алар Өмүрбек Текебаевке айып ачуу козголгондон кийин гана күч структуралары аны суракка алышы керек деген, бирок эң оболу факты боюнча кылдат иликтөө жүргүзүлүшү зарылдыгын белгилешип, ал эми азыркы жагдайды ага карата атайын кызмат өтөө ордуна чараларды көрүп жатат деп баса белгиледи. Өмүрбек Чиркешевине карата атайын кызмат ашкере чара көрсөттү. Өмүрбек Чиркешевичти баардыгыбыз биз билебиз. Бул тажрыйбалуу саясатчы, лидер фракция, оппозициялык маанайдагы фракция. Мен ойлойм, Өмүрбек Чиркешев тергөөдөн качпайт эле. Аны повестка берип чакырып мындай бир топлом кылбайлы чакырса болмок. Кеп Текебаевдин кармалгандыгы же кармалбагандыгында эмес. Кеп ошол ыкма жөнүндө кетип баратат. Текебаев бирөөгө жагабы, жакпайбы, ал мамлекеттик ишмер. Ал Жогорку Кеңештин мурунку төрагасы. Ал бир канча Жогорку Кеңештин чакырылышынын депутаты. Азыр башта эми алар менен чогуу жүргөн менен, баардык нерсени чогуу жасашкан менен соңку кездерде расмий түрдө оппозициялык фракциянын төрагасы катарында дагы караш керек. Намыска келесиң да, намысыңа келесиң, эмнеге бир башка мамлекеттин жараны биздин бир Очойгон партиянын төрагасын, фракциянын төрагасын ушундай деп койду деген сөздүн аркасы менен баягы бир чоң операция жасагандай болуп аны ошол самолеттун колуна кишен салып жөн эле кечирип коесуз деп эле барып бизден сизге суроолорубуз бар эле келип кетесизби десе бара тургандай нерсе да бул. Текебаев башка жака качып кете турган киши эмес. Анан баягы баш кесер, жан кечтини кармагандай кылып кармагандыгы бул абирсиздик, бул уят. Бул жеке Текебаевдин намысына шек келтирүү эмес, бул бүтүндөй кыргыз журтчулугуна, кыргыз саясатына тийгизген абдан чоң соккусу. Эгерде кайсы бир маселелер боюнча кармаган болсо, үй камагына деп жарыялап коюп, Бишкектен сыртка чыкпоо жөнүндө кол койдуруп алып тергөөнү жүргүзө бер. Эч ким сага тоскоолдук кылбайт. Анан ошол далилдериңди жакшынакай кылып далилдегенден кийин элдин алдына чыгып бардык ийне жибине чейин айтып берип, андан кийин чара колдонсоң эл деле толкубайт. Бул баягы кемчонтойлук. Кемчонтойлук. Анан экинчиден мыйзамдуулукка караганда карасанын тайлык өч алуу сезими көбүрөөктөй көрүнөт да. Эгер чындык үчүн күрөш болгон болсо, дагы бир жолу айтам, баягы мыйзамдын чегинде жүрүшү керек. Дем алыш күндөрүндө, майрам күндөрүнө карабастан ушундай жан талбастаганы бул абдан алсыздыгы. Ошол күч колдонуу орган азыркы кезде ошол коопсуздук кызматы деп аталат. Коопсуздук кызматы бул мамлекеттин коопсуздугу үчүн эмес, бир кандайдыр бир топтун коопсуздугу үчүн иш кылып атканы көрүнүп калды да. Себеп ал жерде абдан мындай бир кызматты жакшы түшүнбөгөн кишилердин келип калуусун кесепети ушул. Есть такое, может быть, выражение, которое уже молодежь, наверное, не помнит. Но это выражение говорил об этом Владимир Ильич Ленин. Он говорил так, в таких примерно случаях. Формально правильно, а по существу беззаконие. В чем проявлялось нарушение закона? Во-первых, в соответствии с законом вначале человека вызывает или повестка, или по телефону, чтобы он явился для дачи показаний или для других следственных действий. Если он не приходит, осуществляется постановлением принудительный привод, следователь выносит. Вот так должно быть по закону. В данном случае что происходит? Человек приезжает, зная, что его здесь ожидает возбужденное уголовное дело против него. Он приезжает, и сразу же здесь организовывается, значит, силовая поддержка, антитеррористический центр, его задерживают,
отодвигает в сторону супругу, адвоката не пускает, приводит, и сразу несколько там нарушений происходит, не дают возможности ему для общения и так далее. Два часа он не допускается защитник. Вот такие нарушения. То есть это сразу наталкивает на мысль, есть ли целесообразность такой постановки и организации задержания политического деятеля, руководителя оппозиционной фракции. Ну, конечно, очевидно, что это сделано именно как акция устрашения. Текебаев был деген бүгүнкү күндөгү парламенттеги аз маза эле калган оппозициянын күчтүү саясатчысына ушинтип түн ортосунда канча деген саат болуп Кыргызстандын кызыкчылыктарын Европадан карап келгенден кийин ушинтип 3 автобус менен барып салып кетип атканда колутун толгоп. Бул эмнени билдирет? Бул дагы бүгүнкү күндө көрсө парламенттагы биздин ошо коопсуздук кызматынын, куралдуу күчтөрдүн кызматынын мындай болгон колунда экен. Любой кишиге мына баланча алды деп туруп эле макул Текебаев даяр. Ал билген ушундай кылышы мүмкүн деп. Ал канча жылдан бери саясатта жүрүп мындайга көнгөн. А жөнөкөй киши мисалы камалганга психикалык жактан даяр эмес да? Мен Өмүрбек Текебаев менен Дүйшөн Чотоновтун камалгандыгын андан кийин баш коргоо чарасы катары камакка алуу колдонулганын ооруканада жатып уктум. Албетте бул кабар өтө катуу тийди, анткени көп жамандык убакты биз башыбыздан чогот көргөнбүз. Адилеттик үчүн күрөшөбүз деп Бакиевдин убагында бир топ кыйынчылыктарга дуушар болгон элек. Бүгүнкү кабар эмне үчүн мындай болуп кетти, мен да ой жүгүртүп көрдүм да, өзүмчө юрист катары, адам катары, журналист катары баам салып иликтеп көрсөм, бул жерде албетте тиги фракция лидери катары, депутат катары камап койду деген бул эми менимче туура эмес, анткени мыйзам алдында баардыгыбыз бирдей болушубуз керек. Мурдагы элчи жана депутат Дүйшөнкул Чотонов Өмүрбек Текебаев менен бир күндө мыйзамсыз камакка алынгандыгы белгилүү. Бийликтин мындай мыйзамсыз аракетине нааразы болгон Чотоновдун тарапташтары бүгүн Өмүрбек Текебаевди колдогон митингке кошулушту. Бул тууралуу кененирээк Перизада Дүйшөнкулова айтып берет. Дүйшөнкул Чотонов 26 февралда Өмүрбек Текебаевга козголгон кылмыш ишке байланыштуу улуттук коопсуздук кызматына чакырылган. Андан ары козголгон кылмыш ишке байланыштуу 48 саатка камак алынган. Чотоновго коррупция жана алдамчылык беренелери боюнча мыйзамсыз кылмыш иши козголгон. Дүйшөнкул Текебаевдин бүгүн куру доомат менен курудай чала менен камалышы бул мыйзамсыз жана бул мындай айтканда логикага туура келбеген нерсе болуп калды. Бундай бирөөнүн такталбаган маалыматы менен камаш бул юридикалык жактан туура эмес. Закон мыйзамсыз камалды деп аталат. Мен Дүйшөндүн жакын туугандарынын атынан айтып жатам. Биз ушул Дүйшөндүн камалышын мыйзамсыз деп эсептейбиз. Жана биздин койгон талаптар ошол тергөө иштери так болсун деген талап менен туугандарынын атынан келип атам. Дүйшөнкул Чотоновду коргоо комитети түзүлүп, ага карата тергөө ишинин калыс, акыйкат жана ачык айкын болушун талап кылышууда. Ал эми Чотоновду 2 айга камакка алуусу боюнча алайык коому тынчсызданып, президент Алмазбек Атамбаевге кайрылуу жолдошту. Анда Чотонов кезинде өзөнгү кууш менен каркыраны сактап калуу комитеттерин түзүп, 2005 жана 2010 жылдардагы элдик инкылаптардын башында турганы жана июндагы кагылышууну токтотууга салым кошкондордун бири болгону айтылат. Митингге чыкканыбыз куру улай доомат менен жалган жала менен камалган Чотоновду камактан чыгарсын. Эгерде жүргүзүп аткан тергөөсү мыйзамдуу болсо ачык айкын болуп өссүн. Сыртта туруп эле алар тергөө менен кызматташтыгыңар. Бүгүн анын жакындары туулган жери Карагулжа районунун Алайкуу айылында митингге чыгып, Чотоновду боштондукка чыгарышын талап кылышты. Эгерде эркиндикке чыкпаса, митинг күчөтүлөт дешет.
Дүйшөнкул Жотонов Ошо облусунун Карагулжа районундагы Кызылжар айылында туулуп өскөн. Атамекен партиясынын мүчөсү, Жогорку Кеңештин мурдагы депутаты, апрель окуясынан кийин өзгөчө кырдаалдар министри, Кыргызстандын Түштүк Кореядагы жана Вьетнамдагы элчиси болуп иштеген. Беризада Дүйшөнкулова, Талант Чапаров, Сентябрь. Кыргыз Республикасынын акыйкатчысы Кубат Оторбаев УКМК башчысы Абдил Сегизбаевга кат менен кайрылды. Анда акыйкатчы Жогорку Кеңештеги Атамекен фракциясынын лидери депутат Өмүрбек Текебаевдин жана мурдагы элчи Дүйшөнкул Чотоновдун ден соолугуна жана кармоо шартына байкоо жүргүзүүгө мүмкүнчүлүк берүүнү суранган. Бул тууралуу акыйкатчынын басмасөз кызматы жалпыга маалымдоо каражаттарына билдирди. Кыргыз Республикасынын мыйзамдарына ылайык акыйкатчы кармоочу жайда кармалып жаткан жаран менен сүйлөшүүгө, кармоо шарттары боюнча маалымат алууга жана кармалып турган жерди көрүүгө укуктуу. Ошондой эле Өмүрбек Текебаевдин жакындары да анын ден соолугунан кабатыр экендиктерин айтышууда. Анткени ден соолугунун жалпы абалы боюнча ал белгилүү, бир гана өлчөмдө жана дарыгерлердин белгилеп берген гана тамак аштарын колдонуп келгенин айтышууда. Ошондой эле дары дармектерин да камсыз кылып берип турууга мүмкүнчүлүк берилсе дешет. Четелдик жарандын көрсөтмөсү менен Өмүрбек Текебаевди камакка алуу мыйзамсыз. Бул тууралуу өлкөдөгү бир катар саясатчылар айтышууда. Эске салсак, орус жарандары Леонид Маевский жана Алексей Модиндин айткандары боюнча УКМК Өмүрбек Текебаевди Манас аба майданынан камакка алган болчу. Күч органдарынын мындай аракетине учурда коомчулук нааразы. Анткени эл өкүлүн камакка алууда бир катар укуктук нормалар сакталбай, мыйзамсыздыктар орун алгандыгын укук коргоочулар белгилешүүдө. Кеп учугун кесиптешимден кийинки материал улантат. 26 февраль саат 3-4 чамасында жумушу сапардан кайткан Өмүрбек Текебаевди УКМК камакка алды. Коопсуздук кызматы камакка алууга орус жараны Леонид Маевскийдин айткандарын негиз кылууда. Россия жараны 7 жыл мурун Өмүрбек Текебаевке акча бергендигин билдирген. Бирок кыргыз бийлиги ишенген Маевский Россияда алдамчылык боюнча сот жообуна тартылган. Маевскийдин атын уккан эмеспиз. Бирок интернетти баса койсоң эле ошонун аферисе гана чыгып калат экен. Болгондо дагы ушул эл аралык деңгээлде ушундай баягы чоң барып турган шылуун экен. Анан ошону пайдаланып, анан мурдагылардын баарынан эчтеке чыкпай калды эле. Тиги белизгейтинен эчтеке чыкпай калды, мародернан эчтеке чыкпай калды. Учурда укук коргоочулар акча бергендигин айтып жаткан Маевскийди да жоопко тартууну талап кылышууда. Бирок УКМК бул сот жообуна тартылган шылуунду пайдаланып жаткандыгын айрым эл өкүлдөрү айтышат. Текебаев бир бут кийим сатып алса, ошонун квитанциясын сактап жүргөн жигит. Анан 1 миллион доллар алды, анан кийин 45 миллион доллар алды деп анан айтып атпайбы? 700 миң долларды мен бир адамдан берип жибергем деп. Бул самолеттон, бул кайсы киши ишенет? 70 доллар бериш үчүн кат керек. Аны алган киши ким? Ушуга жөнөкөй адам ишенеби? Бул ошол эменин аферисмдин элди бурмалап жамандоонун классикалык образы. Биздин укук коргоо органдары ошону пайдаланып атат да. Ал эми коомдук ишмер жана юрист Бабырбек Жээнбеков Атамбаев мыйзамдуулукту сактоо эмесинде келдиби деп суроо коет. Ошондой эле Текебаевдин бийликке карата айткан ачуусуну президентти ушундай кадамга мажбур кылгандыгын кошумчалайт. Мыйзамды сыйлаган президент болсо, мыйзамды сыйлаган бийлик болсо, анда 7 жыл мурда бул маселе козголуш керек эле. Ага укуктук баа берилиш керек эле. Берилген жок да. Бүгүн Текебаев президенттин жасаган азырынча биз деле баягы аша чаап кетпей айталычы бай мыйзам бузууларын көрсөтүп баштады эле. Муну оозун жабыш керек болду, алып барып камаш керек болду. Мына ушундан келип чыгып аткан маселе да. Эгерде президент сыйласа, мыйзам сыйласа, анда Текебаевдин Текебаев эмес экендигине карабай туруп, ошо 7 жыл мурда текшертиш керек эле муну. Ага баа бериш керек эле. Буга чейин бийлик Өмүрбек Текебаевге каршы бир топ жасалма кылмыш иштерин ойлоп тапкандыгы белгилүү, бирок алардан майнап чыкпагандан соң акыры ушундай четелдик шылуундарды пайдаланууга өттү деген пикирин Рита Карасартова билдирет. Билизгейт деген бир программасы кулап калган. Ага бул деген мыйзамга туура келбеген, бирөөлөр жасалма документтерди алып келди деп танылган. Азыр деле биз көрүп атабыз, биз могу сот реформасын сотторго барып жүргөндөчү Нарынбаевдин иши да ошондой болгон. Коркмазов мен моундай акча берем деп ал канча түрмөдө жатты, а кийин бир дагы далили жок. Бул жерден деле отургузуп коюп адамдын
мындай күчүн сындырышы керек да. Буга чейин туңгуч президент Аскар Акаев жазуучуларга деп бөлүнгөн 50 миллион рубльди Алмаз Атамбаев кымырып алгандыгын айткан тасма интернет айдыңында аралап жүрөт. Эгерде бирөөнүн айтканына карап кылмыш иши козголо турган болсо, анда экс-президенттин айткандары боюнча Атамбаевга да иш козголуш керектиги айтылууда. А теперь экс-президент Акаев, сидя в Москве, говорит, что Атамбаев 50 миллионов в свое время присвоил и купил завод. Почему ГКНБ сегодня не заводит уголовное дело? Почему не рассматривается в этих правилах? Почему избирательно сегодня идет эти процессы? Учурда жарандык коом өкүлдөрү коопсуздук кызматынын Маевскийди колдонуп жатышына ар кандай пикир билдирүүдө. Айрым интернет колдонуучулары нормалдуу бийлик өз жаранын башка өлкөнүн жаранын алдында күнөөгө жыгып бербеш керектигин, мындай алдамчынын сөзүнө негизделген кылмыш иши кыргыз бийлигине абийир алып келбешин айтышууда. Рустам Алымбаев, Сентябрь. Өмүрбек Текебаевди саясий камакка алуу менен Алмазбек Атамбаев мурдагы эки президенттин катачылыгын кайталоодо. Азимбек Бекназаров, Феликс Колов, Алекбек Жекшенколов, Исмаил Исаковторду камакка алгандыгынын арты эмне менен аяктагандыгы тарых барактарында жазылып турат. Бул тууралуу кабарчыбыздын материалы. Саясий куугунтук ар бир режимдин убагында болуп келген. Аскар Акаевдин убагында саясатчыларды куугунтуктоо аксы окуясын алып келсе, Курманбек Бакиевдин убагындагы саясий куугунтуктоолор апрель революциясы менен аяктаган. Эгемендүү Кыргызстандын тарыхында саясий куугунтукка алгачкылардан болуп Феликс Кулов кабылды. Жогорку кызматтарды ээлеп келген Феликс Кулов 2000-жылы президенттик шайлоого катышаарын билдиргенден аз өтпөй эле ооруканада жаткан жеринен камакка алынган. 4 айдан кийин күнөөсү далилденбей, жогорку соттун өкүмү менен акталган. Президенттик шайлоого катыштырбаш үчүн 7 жыл мурда Чүй облусунун губернатору болуп турганда кызмат абалынан кыянет пайдаланган деген айып тагылып 7 жылга эркинен ажыратылган. 2005-жылы 24 мартта көтөрүлгөн эл Феликс Куловту түрмөдөн чыгарып күч структураларын тескеп баштаган. То, что мы сейчас пытались много групп арестовали много людей. Пытаемся ещё что-то сделать. Аскар Акаевдин саясий куугунтугунун курмандыктарынын бири Азимбек Бекназаров. 2002-жылы оппозициялык маанайдагы депутат чек араны тактоодо Кытайга, Кыргызстанга тийиштүү жерлер өтүп кеткенин айтып, улуттун кызыкчылыгын саткан президент Аскар Акаевка импичмент жарыялоо маселесин көтөрүп чыккан. Бул окуядан кийин дароо эле Азимбек Бекназаровка кылмыш иши козголду. 7 жыл мурда Токтогул районунун прокурору болуп турганда кызмат абалынан кыянет пайдаланып, кылмышкерди бошотуп жиберген деген айып тагылып камакка алынды. Эл өкүлүнүн камакка алынышы нааразычылыкты күчөтүп, жол тосулуп, ок атылып, аягы 6 кишинин өмүрүн алып кеткен аксы окуясы менен бүткөн. Бирок Азимбек Бекназаровдун күнөөсү далилденген эмес. Билесиздер, 2002-жылдагы аксокуялар болгондо, аксокуялардын чыгышына эмне себептер болгонун силер жакшы билесиздер. Бул жерден мына Тутумай Акын жакшы билет, ошол жерде аралашып жүргөн. Ошондо дагы Бекназаровду депутат болуп жүргөн депутатты аксадан ушундай эле операция менен барып туруп, колутун байлап буруп барып туруп, жалап аткан болуп камап койгон. Камаганда ошондой муктаждык керек беле камаганда. Ошол эки Бекназаров качып кетет беле деген эч ким ойлогон да жок. Камап койгон, анан эмне сөздөр чыгып кеткен? Бекназаровду ИВСге жаткырып алып туруп, кыйнап атат, уруп атат, зордук кылып атат. Курманбек Бакиевдин убагында саясий куугунтукка кабылгандарды мындай кой, айрым саясатчылардын көзү тазаланып кетти. Ал эми саясий мотивде жасалма кылмыш иши козголуп, камакка алынган саясатчылардын бири Алекбек Жекшенкулов. Тышкы иштер министри кызматынан кеткен соң Алекбек Жекшенкулов адилеттүүлүк үчүн кыймылдын лидери болуп, саясатка активдүү кирише баштаган эле. 2009-жылы 9 март күнү ички иштер министрлиги тарабынан камакка алынды. Саясатчыга 2007-жылы атылган түрк ишкери Сервен Четиндин өлүмүнө тиешеси бар деген айып тагылды. Мамлекеттик соттук экспертиза баллистикалык экспертиза жүргүзүп, түрк ишкери Жекшенкуловдун тапанчасы менен атылганын аныктап чыкканын айтышты. Алекбек Жекшенкулов бул кылмышка эч кандай тиешеси жок экендигин, бул жөн гана саясий куугунтук экендигин, адилеттүүлүк үчүн кыймылдын мүчөлөрү көп айтышты. 2010-жылы эптеп 1 май райондук соту 5 жылга шарттуу түрдө эркинен ажыратуу өкүмүн чыгарды. Бирок Алекбек Жекшенкуловдун түрк ишкеринин өлүмүнө тиешеси бар экендиги ошол бойдон далилденген жок. Приговор может быть обжалован в апелляционном порядке. Военный суд Кыргызской Республики в течение 10 суток. Ответственность чем саяси заказчик. 2005-жылдагы көтөрүлүштүн активдүү катышуучусу Исмаил Исаков Бакиев режиминин акыркы жылдарында куугунтукка алынды.
Korgo Kengeşinin katçılığından getip çatıp, Kırgızstan üyübülölük başkarıga ötüp getti dep aytkan üçün İsmail Isakovka kılmış işi kozgoldu. Anı kızmat davalından kıyanet paydalangan, şalakılık, kazınanın akçasını mıyzamsız paydalangan dep ayıptaştı. Бирок bir daha ayıp dalil tapkan jok. Ayağında kızmattık batirdi uğuluna mençiktep bergen degen şılto menen sot 8 jılga türmögö kesip, General Leytenant çininden ajırattı. Anda dagı narazılık akçalar, jol tosuular menen митингдер болгон. Бирок Курманбек Бакиев Исмаил Исаков күнөөсүн моюнга алып, ырайым сураса сот ишине кийлигишем деген. 2010 жылдагы революциядан кийин эл Исмаил Исаковду түрмөдөн чыгарып алышты. Кылмыш иши дагы ошол бойдон жок болду. Кара пиардын кара ниеттиктин өмүрү кыска болот. Мына Исмаил Исаковду камалып атканда ыйлап Отунбай алар кыйкырып жүргөн. Наалат тушуларга наалат деп. Эмне болду? Исмаил Исаков азыр алайда балдарынын чайын ичип отурат. Канкор Бакиевтер özünün eline gel albay oturat. Azimbek Beknazarov Felix Kulovka 7 yıl murdagı kılgan üçün iş açkanda ele Ömürbek Tekebayevti kamak alu menen azırkı birlik murdagı eki birliktin kılganın kaytılap çatat. Eger azırtadan komşuluk bir muştumuğa birigip karşı çıkmasa erten her bir sayasatçını jalgan körsötme menen türmögö kamoo adat kaylanat degendir bar. Erten Ömürbek Tekebayevtin ordunda her biri bolup kalış mümkün. Oşonduktan sayasatçılar, jarandık aktivistler bul görünüşkö karşı öz pikirlerin bildirüge milletttüü. Bolat Abdıcaparov, Rinat Elimanov, Sintyabr. Бийликтин айдаган жолуна түшпөй, өз позициясын ачык айткан парламентарийлерге жалган жалалар менен кылмыш ишин козгоо салты кайрадан уланууда. Мындай пикирлерди Жогорку Кеңештеги эркин депутаттар гана батынып айтышууда. Жогорку Кеңеш бийликтин башкаруу бутагындагы орган, бирок парламенттеги көпчүлүк депутаттарга бийлик чүлүк салып койгондугу буга чейин эле айтылып келген. Ömürbek Tekebayevka sayasi opponent bolup jürgön murdagı deputattar kek saktap, taba kılgandarında jaşırgan jok. Birok atamekendin başçısına alarga okşotup jüyölü faktlar menen kılmış işi kozgolgon jok. Bolgonu bir adamdın körsötmösü menen gana iş kozgoldu. То есть нет никакой доказательной базы. Так можно кого угодно уговорить, оговорить, обвинить. Если сегодня сейчас кто-то скажет, что Атамбаев взял 5 миллионов долларов, что его надо сажать или возбуждать на него уголовное дело, что ли? Помните, я сказал, что идет правовой беспредел, что судьи, к сожалению, выносят неправосудные решения. И самое главное, идет избирательность. Албетте Ömürbek Tekebayevтин саяси оппоненттери чачтай көп экендиги маалым. Себеби азыркы саяси кырдаалда чындык ачуу дегенде акыйкаттыкты дастан кылгандар саяси курмандыкка чалдыгышы толук мүмкүн. Албетте бул жөнөкөй адам эмес. Бүгүнкү кырдаал саяси стабилдүүлүктүн туруктуулугуна мындай бир доо кетирген турат. Себеби фракциянын лидери, партиянын лидери катары, бир топ мамлекетке салмышкан инсан катары бунга коомчулук, ошол эле партиялаштары, айылдаштары, жердештери, коллегалары мындай кайдыгер карап тура албайт. Ошонун катарында мен да айтып кетет элем, албетте биз укуктуу мамлекет жашагандан кийин өмүрбек Читкеш 25 жыл чындык деп чырылдап келген инсан катары мыйзамдын талаасында бар чечилиш керек. 6 айдан бери Ömürbek Tekebayevка коюлган кинелер жөн гана саясий каралоо экендигин депутат өзү далилдеп берген. Мындан улам өлкөдө мыйзам үстөмдүгү жоголуп, жеке бир саясий топтун кызыкчылыгы иштеп жаткандыгын парламенттеги өз позициясына ээ болгон депутаттар гана айта алышууда. Мен ойлоп атам, бул жерде атайын кызматкерлер жөн бир жакшы эмес кызмат көрсөтүп атат жетекчилергечи. Баяндо президент айтпайды, ал эгерде ПКМдин жетекчиси далилдей албаса жооп берет деп. Ушул жоопкерчиликтен качып эмне болсо деле камап коеюн, анан кийин көрөсүз деген принцип кетип баратат да. Ошондуктан мен ойлоп атам, кичине шашмаш болуп кетти. Мындай учурда парламенттеги депутаттар өз пикирлерин билдирип, мыйзамдын аткарылышын көзгө алып, ири отуруп түз кеңешип, калыс пикирлерин айтышы керек эле. Азырынча андайга КСДПдан жаш депутат Жанар Акаев гана даап барган болсо, оппозициялык фракциялардан бир гана Өнүгүп Прогресс жана Атамекен фракциясынын депутаттары өз ойлорун эркин айтып келишүүдө. Ал эми бийликке жакын, ошондой эле бийликчил партиялар президенттик аппарат чийген чийинден чыга албай калган шекилдүү. Мындай аба саясий тирешүүлөр башталганда эле айкын болгон. Анда да депутат Ömürbek Tekebayev эл өкүлдөрүн күн карамалыктан алыс болууга чакырган. Биз бирөөнүн малайы эмеспиз. Биз эл өкүлүбүз. Бизге кайсыл бир кабинеттерге чакырып эч ким көргөзгө бербеш керек. Биз тарыхый чечимди өзүбүз кабыл алышыбыз керек. Анткени кыргыз элин ишине турган силерден башка эч нерсеси жок. Бизден жогору жакта Кудай гана. Ошон үчүн бизди жогорку кеңеш дейт. Качан адамды сыйлайт? Поступок болуш керек. Жоопкерчиликти ала билиш керек.
Мына ошондой эл бизге таттыктуу мамиле кылат. Ошондо уялбастан бул биздин өкүлүм, бул биздин жетекчилерибиз, жол башчыларыбыз деп бизди сыйлайт. Болбосо бүгүн парламенттин деңгээли мынчалык төмөнгө түшкөн эмес. Эч бир президенттин, өкмөттүн аппарат кызматкерлерин бизди чакырып көрсөтмө бергендей болбош керек. Эгемен алган күндөн бери соттордун адилетсиз чечиминен, адам укуктарынын көп төбөлөнүшүнөн улам эки жолу революция болгон. Бирок эки төңкөрүш эл күткөн жыйынтыкты бербей келет. Бул көрүнүштүн жеткенчегин атамекенчилерге тагылган айыптан улам байкоого боло тургандыгын, атайын кызмат аша чапкандыгын үч фракциянын лидерлери, тажрыйбалуу депутаттар айтышууда. Өмүрбек Чиркешевичтин анын мойнуна койгон күнөөнү мен мисалы үчүн мурда милицияда иштеген адам катары мен кишинин да ойлондура турган себеп болуп атат да. 7 жылдан кийин бир кайсы бир башка мамлекеттин жарындары келип ушундай иш болгон эле деп турса кызыктай көрүнөт да. Өтө кызыктай. Бул УПКда, УКда мындай дал келбейт да. Жооп бериш боюнча мисалы үчүн мен ойлоп атам, өмүр чиркеши түшүндүрмө бергенден качпайт. Мен ойлоп атам, бул ашыктык болуп атат да. Оппозициядагы ата мекен жана өнүгүү прогресс фракцияларынын кезексиз жыйын өткөрүү демилгесин төрага Чыныбай Турсунбеков көңүл сыртында калтырды. Мындан улам бакандай эки фракциянын чечимин четке кагуу, 100 миңдеген шайлоочулардын үнүн четке кагуу менен барабар дешет эл өкүлдөрү. Анткени менен эртең эле кезектеги парламенттик жыйын болот. Дал ошол учурда маселени тикесинен козгоп, мыйзамдуу талаптарды кое тургандыгын айрым демократ депутаттар айтып жатышат. Зарылбек Шермаматов, сентябрь. Бийлик мурдагылар баскан кетменди кайра басты. Анын камчысын чапкан Акипресс маалымат агенттигинде бийликтин сөзүн сүйлөгөн айрым адамдардын маалымат жыйындары өткөрүлүп, митинг өткөрүүгө каршы экендиктерин билдиришүүдө. Ал эми жер жерлерде, анын ичинде Каракол шаарында дагы мугалимдер менен дарыгерлерди Өмүрбек Текебаевга каршы митинг өткөрүүгө чакырышууда. Бийликтин мындай ыплас оюндары канча жолу ойнолгондугу, бюджеттик мекеме ишканалардын кызматкерлерин, студенттерди колдонуп алып чыкканын далай ирээт көрүп, жаңы формасын ойлоп таба албаган примитивдүү кадамдар байкагандар тек гана жылмаюудан башка арга жок дешет. Баткенде эл жүк ташуучу унаалар өтчү аймакты жабууну талап кылууда. Жергиликтүү тургундар каршылык акциясына чыгып, Пүлгөн Көктала жолун жабууну талап кылып жатышканын Спутник агенттигине билдиришкен. Элдин айтымында стратегиялык маанидеги Ош Баткен Исфана жолу жарым жартылай Өзбекстан аркылуу өткөндүктөн айланма жол катары Пүлгөн Көктала жолу салынган. Ал кадам жайдан бүтөт. Ошол эле учурда Өзбекстан аркылуу өтчү бөлүгү жабык. 70-80 жергиликтүү тургун чогулуп, оор жүк ташуучу автоунаалар үчүн Пүлгөн Көктала жолун жабуу талабын коюп, оор жүк ташыган машиналарды Өзбекстан аркылуу өтчү транзиттик жол менен кое берүү керектигин айтышууда, деди окуяга күбө болгон жаран. Окуя болгон жерде кадам жайдын мэри, райондук ички иштер башкармалыгынын жетекчиси келди. Ал эми милиция кызматкерлери топтолгон элге жолду жабууга уруксат бербей турат. Пүлгөн Көктала жолунда такай жол кырсыктары болуп турарын айткан тургундар быйыл эле 3 рет жол кырсыгы катталгандыгын айтышууда. Жакында эле аталган жолдо май ташыган Хова автоунаасы менен Дайву Тико машинасы кагышып, 2 киши каза болгон. Ал эми февраль айынын башында май ташуучу автоунаа бурулуштагы үйдүн короосуна кирип оодарылып калган. Бириккен Араб Эмирлигинде өткөн Fashion Eti Exhibition 2017 аттуу эл аралык фестивалдын жыйынтыгы менен кыргыз павильону биринчи орунду ээледи. Бул тууралуу журналист Айнагүл Сапарбек кызы Спутник агенттигине Дубайдан билдирди. Эскерте кетсек, көргөзмө жарманкеге 23-25 февраль күндөрү өтүп, ага 20 ашуун мамлекеттин өкүлдөрү катышкан. Кыргыз павильонун уюштургандардын бири Кыял Өскөнбаеванын айтымында баш байгеге 1000 дирхам берилген. Бул болжол менен 300 долларга чукул акчаны түзөт. Кыргызстанды бир топ элге тааныттык. Азыр баары өлкө тууралуу, виза, билет жөнүндө сурап жатышат. Фестивалдын акыркы күнү Мухаммед бин Рашид атындагы Ислам маданият борборунун жетекчиси Шейх Шайбани келип, кыргыз павильонуна кирип, көпкө чейин отуруп даамсызды. Биз менен сүйлөштү. Келгендердин баары тосуп алганыбыздан баштап узатканга чейинки мейман достугубузду өзгөчө баалашты, деди Кыял Өскөнбаева. Ушуну менен бүгүнкү жаңылыктарыбыз соңуна чыгат. Кечиңиздер көңүлдүү улансын, саламатта туруңуздар. Саламатсыздарбы, жаздын эң алгачкы күнү 1-мартка күтүлгөн аба ырайы менен мен Таттор Озбаева тааныштырам. 1-мартта түнкүсүн жаан чачын күтүлбөйт, күндүз Чүй, Ош, Жалал Абад облустарынын кээ бир толуу райондорунда бир аз кар жаашы күтүлөт. Калган аймактарда жаан чачын күтүлбөйт, жолдор тоңголок, тайгак болот. Батыштан соккон шамалдын ылдамдыгы 4-9 метр секундасына жетет. Азыр эртеңки күндүн аба ырайы менен таанышыңыздар.
Эртең баткен аймагында абанын температурасы түнкүсүн 5-7 градуска чейин көтөрүлүп, күндүз 6-8 градуска жогорулайт. Ош облусунда түнкүсүн 1 градуска жогорулап, ал эми күндүзү 8-10 градус жылы болот. Жалабатта түнкүсүн 1-5 градус жылы болуп, күндүз 9-12 градуска чейин жогорулайт. Нарында түнкүсүн 10-13 градуска абанын температурасы муздап, күндүзү 7-9 градуска чейин түшөт. Таласта түнкүсүн 1-5 градус жылы болуп, күндүз 5-7 градус жогору болушу айтылат. Ысык көл аймагында түнкүсүн 5 градус суук болушу ыктымал. Күндүзгү суук 1 градустан жогорулайт. Чүй өрөөндө түнкүсүн 1-7 градуска жогорулап, ал эми күндүз 5-9 градус жылы болот. Борбор калабыз Бишкекте абанын температурасы түнкүсүн 2 градуска төмөндөп, ал эми күндүзү 7-9 градуска жылуу. Сиздер аба ырайы менен тааныштыңыздар, саламатта болуңуздар.